Biz uca para remont talap kılıp aldı mektepçe. Bizim şartka ılayıksızırak bolup kalgan kukuşka koyulup. Oşo kardın negizinde ayrım yerlerinden su ötöt. Çatkalın klimatik şartına ılayıksız bolup kalgan. Mınday komentari rayondun Akташ айылындагы Усупбек уулу Кубатбек атындагы мектепке карата айтылууда. Аталган мектеп мындан 9 жыл мурун курулуп баштаган. Окуу корпусу 2019 жылы пайдаланууга берилген. Деген менен мектептин курулушу толук аяктады дегенге болбойт. Азыр мына 9 жыл болуп атат. 9 жыл аралыгында 2019 жылы февралдын 21 декабрда окуу корпусун гана кабыл алганбыз да. Ошондон бери калган сырткы жумуштар аткарылбай келет. Ошол ушул суроого так маалымат жооп берип койсо быйыл бүтөбү. Эми биз деле ошол мектепти жаркыратып ачылышын кылып, лентасын кырксак, бул жакшы маселе да, жакшы жөнөлгө болот эле. Ушуга так жооп берип койсо жакшы болот эле. Мына бир жыл өтүп атат ушул боюнчачы. Органга деди, органдар деле эч инти чыкпайт окшойт менинче. Эми өз көзүңүз менен барып көрүп келсеңиз жакшы болот эле да. Биз уже кайра ремонт талап кылып калды мектепчи. Бул жерде биздин кемчилигим домондо, бул жерде кемчилик бар да, биз Баташадагы айыл өкмөтпүз. Биз акча жумшай албайбыз. Келебиз, алтын бек жерге албайча келебиз. Акча бул деле жумшай албайт, ал толук өткөрүлүп бүтпөй атса. Өкмөткө өтөлөк, өкмөттүн балансына өтөлөк. Ушул боюнча жеринен көрүп, ошол жерден ограждениеси турат. Баягы стройка болгон жерде эми уңкур-чуңкур жерлер болот да, алар ошол бойдон турат да. Мектепте учурда 240 окуучу билим алат. Курулуш иштеринде сапаты жагынан кемчиликтери бар. Алсак мектептин чатыры алыскы райондун катаал шартына туура келбейт. Калың жааган карда, катуу жааган жамгырда чатырдан суу тама баштайт. Кудай буйруса мектептин салынышы жакшы болгон. Азыркы күнгө чейин, ушул күнгө чейин пайдаланууга 4 жыл болду берилгенине. Анан основной бүтпөгөн айрым жумуштар бар. Быйыл кудай буйруса толуккандуу өткүзүп беребиз деген ойдо турушат. Сапатынан айрым кемчиликтер бар, бирок түстөлү оңдолот деген ишеничте турабыз. Кудай буйруса. Эмнелер ошол? Эмнеле кемчиликтер бар? Бизде кемчиликтер ошол спорт залдын ичиндеги көчүп кеткен көп эле жерлер көчүп кеткен да. Ошолорду эми быйыл кайрадан жасап беребиз деп айтышат. Анан калгандары толук эле жакшы эле деп. Крышаларында бизге мындай эме койгулганда биздин шартка ылайыксызыраак болуп калган кукушка коюлуп ошо кардын негизинде айрым жерлеринен суу өтөт. Ошол жамгыр болсо дагы мектеп эмес. Быйыл эми жаңылайбыз деген ойдо турат. Кудай берсе. Маселе президенттин облустагы өкүлү Чаткал районунун эли менен болгон жолугушуусунда да көтөрүлдү. Мектептин курулушунун сметалык баасы 59 миллион сом деп бааланып, тендерден 42 миллион 600 миң сомго компания утуп алган. Курулушу кечиккенине башкы себеп акча каражатынын жетишсиздиги экендиги айтылат. Чаткал айыл өкмөтүнө караштуу Акташ айылындагы Усупбек уулу Кубатбек атындагы орто мектептин негизги курулуш иштери 19-жыл мектеп бүткөн. Окуучулар кирип окуп атат. Толук кандуу болгон спорт залдын кээ бир жумуштары, анан могу переходный галерея, баягы балдардын душу жууна турган жайы, анан могу сырттагы благоустройство, баягы көрктөндүрүү, жашылдандыруу иштери толук бүтпөй калган. Подрядчиктин ЖЧК болсо Байсал курулуш деген ишкана. Баягы каражат убагында бөлүнбөй көбүнчө токтоп калган, бирок 2019 жылы каражатты толук которуп бергенбиз. Анан курулуш учурунда баягы каражат аткаруучу подрядчиктердин каражаты кандай десем эми жетишпей, баягы материал сатериалдар кымбаттап, бул ошо толук кандуу бүтүрө албай калган да. Бул жерде бүтпөй калган азыр көрктөндүрүү иштери бар, анан кийин бир суу кампа бар, анан бир септик бар. Ошолорду толук кандуу бүтүрүп мектепти бардык шартын мындай толук кандуу өткөрүп беребиз да. Эми сапаты жагынан баягы көрдүңүздөр го, баягы переходный галерея толук бүтө элек. Спорт зал негизинен баягы отоплениялары былтыр кышта болгон,
Ошондо баягылганда эми болуп калгандан балдар ойногондо топтор, дубалдарды, краскаларды булгап коюптур. Азыр могу иштери бүткөндө ичин бир сыра краскалап оңдоп беребиз. Эми бизде 2014, 2012 жылы башталып бүтпөй турган мектептер бар. 2016, 2017 мен бая ар бир жылына бөлүп айтып бере албайм. Негизинен азыр бизде бир 20-дай мектеп толукандуу бүтө элек. Быйыл Кудай кааласа бүтүргөнгө каражат. Эми ортодо көп жыл каражат жок деп туруп калган мектептер бар. 5 миллион, 3 миллион берилип, бирок былтыркы жылы, анан быйылкы жылы жеткиликтүү каражат бөлүнүп атат. Ошо бир 20-дай мектепти, 4 спорт зал, детсадтар бар бүтүрө турган. Бүбүсара Орозалиева, 7-канал, Чаткал району.